Туугандар, ассалому алейкум! Кимде ким ушундай машина алам деп жүргөн болсо, жакшылап тартып коюңуздар. Азыр сиздер үчүн ичини да тартып көргөзөбүз. FH 12, 460 ат күчү бар. Карап коюңуздар. Азыр сиздерге толук обзор беребиз. Туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, сырткы көрүнүштөн эң мыкты деңгээлде, квадрат болсо дагы мыкты деңгээлде. Сиздер үчүн төрт эң кызык нерсесин айтабыз. Мотор, коробка, мост, холодильник SL200E иштейт. Бир жагындыргаңыздарда, мындайча айтканда, иштейт. Андан кийинки эң кызык жери баасы болот, баасын акырында айтабыз. Ага чейин сырткы көрүнүшүн сиздерге бир тартып көргөзөйлү. 460 ат күчү, кел, жакыныраактан тарт. Эки ушундай эки бетинде чоң бактары бар, баллондор жаңы коюлган. Баллондор 100% почти жаңы коюлган. Мынау будкалар 2015 Роберттун будкалары коюлган. Мындайча айтканда, дың состояние идеал. Жасай турган иши жок. Моторлор жасалып бүткөн. Рейске даяр. Өзүңүздөр көрүп тургандай, достор, туугандар, ала турган адамдар, азыр өзүңүздөр билесиздер, дөңгөлөктүн бирөөсү эле өзү 26 миң, 28 миң, 30 миңге чейин. Бунун дөңгөлөктөрү полный алмашкан. Бардыгы алмашып жаңы коюлган. Жылы 2000 жыл. Азыр сиздерге холодильникте аркасыны, ичини тартып көргөзөбүз. Кел, азыр ичини тартып көргөзөйлү. Эки бетинде ушундай чоң бактары бар. Полировка, краска кылыштын вообще кереги жок. Мынакей, достор, ичиге чыксаңыз дагы жаңы машиналарга чыккандай болосуз. Бул жагы комфорт. Мына ушул датчик, кнопкалар, айнек көтөргөн, түшүргөн, кыскасы бүт бардыгы иштейт. Потолоктор алькантара дейбиз анакей. Караңыздар, Россиялар бар. Дагы эмне керек? Кыскасы, только буга шофер керек. Солярканы куюш керек, айдаш керек. Реф иштейт жайында. Бул жерде баягы ысытып жата турган эмне деп коет эле, ошонусу дагы бар, иштейт. Суукта калып кетпейсиздер. Мынакей, достор. Азыр эми аркасын тартып көргөзөйүн. Достор, бул холодильник дагы өтө идеал состоянияда. Кыскасы, иштеп, рабочий турган холодильник. Азыр аркасын да бир ачып көргөзөйлү. Алган адам только айдайсыздар. Мынакей, достор. Ичи дагы таза. Караңыздар. Эми азыр сиздерге баасын айтабыз. Баасыны алдыга өтүп, бир машинаны жакшылап көргөзүп туруп анан кийин айтайлы. Дөңгөлөктөр мындайча айтканда бардыгы алмашкан, аны айттык, а. Мотор, коробка, кыскасы мост вообще жайында. Караңыздар. Баасы 31 миң доллар. Реальный клиент боло турган болсо, кеми болот. Алам дегендер экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Адрес Кызыл-Кияда. Мынакей, достор.